Эки адам жолугуп сүйлөшүп калышат. Алардын ортосунда кадимкидей эле болгон сүйлөшүү болот. Бирөөсү иштериң кандай деп сурайт. Өзүн көрүп тургандай, турмуштун арабасын эптеп түртүп келатам деп экинчиси жооп берет. Үйүбүз кичинекей. Аялымдын ата-энеси менен жашайм. Айлык маянам аз. Жада калса корообузда дагы көйгөй. Алмалар жемиш беришпейт. Кыскасын айтканда, баары бир башкача, жакшы эмес. Түндө ошол адам түш көрөт. Түшүндө көп нерселер жүктөлгөн арабаны сүйрөп бараткан периштени көрөт. Ал жүктөрдүн арасында ага тааныш болгон нерселер да көп эле. Эмне болду? Кайда алып баратасың деп периштеден сурайт. Периште ага, мен адамдардын алар Кудайга ыраазычылык айтпаган нерселерин алып кетип жатам дейт. Ошондо жана адам өзүн үйсүз, короосуз, балдарына жардам берген аялынын ата-энесисиз элестетип көрүп, чен жүрөктөн Кудайдан кечирим сурайт. Ал ойгонгондо дароо анда бар болгон нерселер үчүн Кудайга чен жүрөктөн ыраазычылык айтат. Ыйык жазуу бизди бардыгы үчүн ыраазычылык билдиргиле деп үйрөтөт. Рахмат айт жатарыңдын алдында. Жылуу төшөк, жайлуу үйүң барына. Жегин келсе тамак ашың алдыңда, рахмат айт күткөн жайың барына. Разы бол досторуңдун барына, ишенимдүү түгөйүң да жаныңда. Жалгыз болсоң келбей эч ким жаныңа, сен тирүүсүң, разы бол ага да. Көз болбосо жарыктын пайдасы не? Сен укпасаң мукам үндүн кереги не? Рахмат айтчы, көз кулагың бар сенде, эч тынбастан жарап жатат керегиңе. Рахмат айт, эки бутуң барына, басып жатат сен каалаган жагыңа. Бутсуз деле адамдар бар жаныңда, дени саксың, бааласаңчы аны да. Турмуштун бар, кайгы түйшүк оорулары, ойдогудай боло бербейт кадамдары, антсе дагы ойлоп көрүп бааласаңчы. Азыр сенде бар болгон абалдарды. Баратканда сен жип жылуу төшөгүңө, ыраазычылык толсо экен жүрөгүңө, бирин дагы калтырбай эстеп баарын, рахмат айтчы алдында жараткандын.